Ассаламу алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле «Базар жок» каналы. Бүгүн 14 ноябрь 2023 жыл. Мен сиздерге 7 микрорайондон «Авангард» курулуш компаниясы салган жилой комплекс «Испанский дом» деген ушул жилой комплекстен эки бөлмөлүү сатылуучу квартира көргөзмөкчүмүн. Биринчи болуп даректи түшүндүрөйүн. Дарек 7 микрорайон, 15-1 дарегинде жайгашкан, Юнусалиев көчөсүнүн жээги. Ориентирди, туугандар, Юнусалиев жана Сухай Баатыр көчөсүнүн кесилишинен алсаңыздар болот. Жанында бул жерде 7-Апрель мечити жайгашкан бул жагында. Так, дагы эмне маалымат? Бул Юнусалиев көчөсүнөн, туугандар, шаардын көптөгөн эле бурчуна троллейбус, автобус маршруткалар менен бара аласыздар. Ылдыйраак жүрсөңүздөр, Орто Сай базары да жакын. Өйдө карай чыксаңыздар, Сухой Баатыр, андан ары Южный магистралга чыгып бара аласыздар, туугандар. Дагы эмне маалымат? Мынакей, бул көп кабаттуу үйүбүздүн сырткы тарабынан көрүнүшү. Бул жакта короосунда парковкалар жана жер астында парковкалары баары бар экен. Тегерек четте мектеп, садиктер, парктар, спорт комплекстер баары бар, туугандар. Мынакей, эми азыр сиздерге кирип калган маалыматты бир чекеден берейин. Мынакей, туугандар, бул короосу, бул жагында балдар ойногон аянтчасы и жер астындагы парковкасы дагы бар экен. Сиздер бул жака чыгасыздар, бул подъездден тогузунчу этажга көтөрүлсөңүздөр, сатылуучу эки бөлмөлүү квартирабыз жайгашкан. Бул көп кабаттуу үйдүн түндүк батыш тарабы болуп калат. Мынакей, туугандар, тогузунчу этажга да чыгып келип калдым. Эки лифт бар экен, бирөөсү ошол адам түшүп чыкканга, экинчиси жүк менен түшүп чыкканга расчет алынган. Лифттен чыгасыздар, сол тарапка карай жүрсөңүздөр, мына бул эшикте бүгүнкү чыгарыштагы сатылуучу квартирабыз жайгашкан. Бул негизи кирүүчү эшиги. Так, ар бир квартиранын өзүнүн моундай щиттери бар экен, туугандар. Отоплениянын, суунун трубалары окшойт бул жакта. Ошол жерден дагы өзүңүздөр анча мынча убакытта управлять этип турсаңыздар болот. Мына бул үйүбүздүн негизи кирүүчү эшиги. Негизи кирүүчү эшик дагы салмактуу, сапаттуудай эле көрүнөт. И андан нары бул мынакей кире бериш прихожкасы, коридор. Бул жерден калган бөлмөлөргө өтүп кете алабыз. Бул жерде кухня лоджиясы менен зал и экинчи бөлмө. Жалпысынан эки бөлмөлүү болгон квартира 82 квадрат метр, плюс и эки санузел бар экен, туугандар. Мынакей, бул жерде бир санузел, бул жакта экинчи санузел. Коммуникация баары центральный и теплый пол дагы, отопление, центральный отопление батарея менен болгон, экөөсү тең бар экен, туугандар. Так, мынакей, бул жакта биринчи санузел, туугандар. Өзүңүздөр каалагандай проектиңиз менен, каалагандай дизайн менен ремонт кылып алсаңыздар болот. Азыркы учурда мына ушул даражага чейин бүтүрүлгөн, мына шпаклевка ушул даражага чейин бүтүрүлгөн. Күн өткөн тарабынан, түштүк тарабынан терезе орнотулуптур. Көрүп тургансыздардай, терезелер дагы сапаттуу терезелерден орнотулган дейт, туугандар. Так, газ, мынакей, природный газдын трубалары киргизилген. И бул жерде мындай лоджия. Бул лоджиядан мына район, тоолор кенен көрүнөт. Мечит, мынакей, бул жерде мечит, бул жерде мечит жакын жерде, 7-Апрель мечити болуш керек эле. Сухай Баатыр көчөсү. Тегерек четте мектеп, садиктер, спорт комплекстер, парктан төртөө бул жерде: Березовая роща жана башка ошол сыяктуу Асанбай өтүрөктүү парктары. И жана бул көчөдөн шаардын дээрлик көптөгөн эле бурчтарына маршрутка, автобус, троллейбустар жүрөт. Анан негизи боюнча могу дубалды алып туруп, студийный кухня кылып алсаңыздар деле болот экен. Могу тарабына кааласаңыздар, ошол бойдон эле лоджия бойдон койсоңуздар болот. Документтери боюнча кызыл китеп участогунун кызыл китеби бар. Эки бөлмөлүү үйүбүз азыркы учурда ДДУ, туугандар, техпаспорт жакын каралыкта берилет экен. Уже бул жерде жашоочулар жашайт, лифттери иштейт, балдардын аянтчаларын көрдүңүздөр. Көп кабаттуу үй жайгашкан участок, кызыл китеби бар. Анан, туугандар, бул жакта залы. Залдын дагы түштүк тарабынан, күн өткөн тарабынан терезелер орнотулган. И бул тараптагы лоджияга бул жактан да өтүп кетсеңиздер болот экен. Бул жерден да район и мына тоолор, табият кенен көрүнөт. Так, андан ары премиум класстагы «Испанский дом» деген турак жай комплекси. А бул мына экинчи санузел. Буларда санузелде теплый полдору бар. И бул экинчи бөлмө, туугандар. Бул бөлмөнүн дагы түштүк тарабына терезе орнотулган. Мына көрүп тургансыздар, ремонт, отоплениянын батареялары, баардык сууларыны, башкаларыны ошол текшерип алганбыз дейт, баары даяр экен, туугандар. Так, өзүңүздөр каалагандай вкустагы ремонтту кылып жашасаңыздар болот. Азыркы учурда уже элдер жашап аткан учуру. Дагы эмне маалыматы? Жана видео башында айткандай, «Авангард» курулуш компаниясы салган 15 кабаттуу үйдүн тогузунчу кабатында жайгашкан, туугандар. Баасы 132 000 доллар сурап атыптыр квартира ээлери. Анан дагы сүйлөшүү болот. Ээсинин номери экранда жана описанияда, ээси тел деп жазылып турат. Звонок кылып сүйлөшүп көрүңүздөр, сүйлөшүүлөр болот. И ушул сыяктуу жакшы жерден, жакшы райондон квартира издеп жүргөн достор, туугандар менен бул видеону, туугандар, бөлүшүп кетиңиздер. Анда эмесе мен сиздер менен коштошом. Кийинки чыгарышка чейин саламатта калыңыздар.